Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 21-июнь 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген резиденцияда жайгашкан ушул Golden House курулуш компаниясы курган новостройка домдон сатыла турган, өтө сонун ремонт болгон, сатылуучу эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жагат, туугандар. Өтө сонун дизайнерский ремонт болгон экен. Дареги резиденция, туугандар, резиденция, экинчи көчө дареги. Анан домдун алдын көрүп атасыздар, мына ушундай охрана воротасы бар, кирип келе бересиздер. Детский площадкалары, үч очок, самовар, бүт баардыгы бар экен. А бул жака бир аз эле жүрүп келсеңиздер, парковочный местолору, скамейкалары, прожекторлору дагы бар, туугандар. Жакшы, өтө сонун, тынч, сонун райондо жайгашкан сатылуучу квартирабыз, туугандар, биринчи подъездде, сегизинчи кабатта, туугандар. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, жанагы сатыла турган эки бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келдим. Мен айткан подъездге кирип, сегизинчи кабатка чыгасыздар. Лифт менен чыкканыңыздарда оң тарапта сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан, туугандар. Анан лифт иштейт, туугандар, мынакей, чыгып келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 64 квадрат метр. Анан баардык условиялары бар, ремонту дагы өтө сонун болгон. Дизайнерский ремонт, туугандар. Келип эле жашай бересиздер. Эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Мына ушундай прихожкалары кеңири. Анан кирип эле карасаңыздар, могул жакта күзгүсү, автоматы, люстра, шкафчик, бүт баардыгы бар, туугандар. Мынакей, бул кухнясы өтө чоң, ремонтторуна баа бериңиздер, өтө сонун болуп ремонт болгон. Мына холодильник, шкафчик, кухонный эмерек, вытяжка, печка, баардыгы калтырылат. Айнек терезелери пластик, панорамный, полдон потолокко чейин. Отоплениянын батарейкалары бар. Бул жагы резиденция. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, квартирада баардыгы калат, туугандар. Эки бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 64. Тех паспорту бар. Мына бул биринчи бөлмөсү, спальный. Мына шкафчиктерди дагы алып коюптур. Ээси айтып атат, бир жума болду дейт ремонт болгонуна, эч ким жашай элек экен. Келесиздер, биринчи хозяины болосуздар, кудай буюрса. Бул ошондой спальный болду. Мына жактан тосулган. Негизи бир бөлмөлүү квартира, бирок аянты өтө чоң болгондуктан эки бөлмөгө жасалган, эки бөлмө студия, мындай айтканда. Мына баардыгы бар. Мына холодильниктер калат, кухонный эмерек, печка, вытяжка, баардыгы бар, туугандар. Столдор бар экен, нар жагы диван экен, туугандар. Так, бул жагы болсо дагы бир бөлмөсү. Окей. Бул жагын детский кылып алсаңыздар болот. Ар бир бөлмөнүн өзүнүн эшиктери бар экен. Окей. Бул жагы душ. Бул жагы ажатканасы, бүт баардыгы бар. Анан ажаткана менен душ, туугандар, теплый пол. Мына жакта көрүп атасыздар, баардыгы бар экен. Ушундай. Эми баарыңыздарды кызыктырган ушул эки бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Жалпы аянты 64, тех паспорту бар. Баасы болсо 75 миң долларга бааланды. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай сонун, тынч райондо жайгашкан сатылуучу эки бөлмөлүү четкий квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар.